Урматтуу Садыр Нуркожоев, Камчыбек Кыдыршаевич, Курманкул Токтарбаевич, Улан Мамаканович, мен сиздерге кайрылуунун себеби мына көрсөткөн сандуу 03041 220 00 16 44 жана 03091 220 00 15 20 сандуу сотко чейинки өндүрүш иштерди бир жылдан бери карашат. Мен бир жыл бою даттанып, үнүм эч кимге жетпей жатат. Башкы прокуратуранын башкармалыгынын башчысынын орун басарлары Асаналиев менен Исмаилов же бир жылдан бери менин арыздарымды отписка кылып, Ош шаар прокуратурасына жиберишет. Ош прокуратурасы Ош шаар ички иштер башкармалыгын колдойт. Бул эки сотко чейинки өндүрүш иштери ачып эле карап көрсө, орусча айтканда, невооруженный глазом кылмыштын курамы ачык көрүнүп турат. Мага келген жооптор бирдей, баарында эле изилденди, окулду, бузууга негиз жок деген миш миш менен шаблон катары жазылат. Ушул иштерди бузуп, ар тараптуу жана объективдүү кароо үчүн Ош облустук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына өткөрүүнү көзөмөлдө бериңиздерди суранам. Себеби Ош шаар ички иштер башкармалыгы мага өчөшкөн жана мыйзамды карабайт. Башкы прокуратура эмне себептен ишти башка тергөө органыга бир жылдан бери ишенбечилик көрсөтсөм дагы өткөрүп бербей койбогонду менде дагы күмөн туудуруп жатат. Себеби эгер мыйзам чегинде кыскартылган болсо, бузууга жол жок болсо, эмнени жашырышып атат, эмнеден коркушуп атат? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, көзөмөлүңүзгө алып, жардам беришиңизди суранам.